Erkeklerge дух берген аялда үйрөнүш керек да. Erkek өзүнүн үйүндө манастай сезиш керек. Аял үйдө аны эркек сездирип, күчтүү сездирип, акылдуу сездирип, жоопкерчилигин жүтөткөндү билген эстүү аялдар эркектин эркек кылып алат. Анан кийин сенин колуңа эмне келет, сен былжырбайсың, досуң карачы мындай, бул досуң сеники эмне, аны машина, сенин машинаң мындай бирнеке деп айта берсе, эркек духун жогото отуруп, барып отуруп туруп, эчтекени ойлонбой турган болуп калат да. Ошого эстүү аялдар күйөөлөрүн атаң мындай да айтып турат да. Илгери бир аялдын күйөөсү өлүп калыптыр дагы не иш кылат экен? Күйөөсүнүн көйнөгүн дайыма жууп, үтүктөп, илип коет экен дагы, анан чөнтөгүнө акча салып коет экен. Анан балдар апа тыйын бер, мектепке эжеке сурады, ондой мындай, агай сурады десе, бар атаңын чөнтөгүнөн алып ал дейт. Атаңын чөнтөгүнөн алып ал деген айтып атат да. Эмнеге? Атадан чыгат деген, атасы өлгөн. Бирок атаңын чөнтөгүнөн алып ал дейт экен барып. Апа оны бүгүн бир жака атаңын чөнтөгүнөн алып ал барып. Жууп, илип чөнтөгүнө тыйын салып коет экен да, атаңын чөнтөгүнөн алып ал дейт экен барыпчы. Атаңын деген сөз угузгусу келет турма. Анткени ошону укса, кыз да ойлойт, ата үйдө чоң экен дейт. Бала укса, бала ата мен ата болушум керек экен дейт да. Ошон үчүн жанагы пайгамбарыбыздын бул хадиси эркектердин идеалдуу эмес да. Бирөө жаман, бирөө андай мындай башка кылат. Сиз азаматсыз, башкача өзүн азамат сезип калат. Дагы машыккысы келет. Ага деген жанагыдай эме бериш, жанагыдай стимул, мотивация бериш керек. Ошону аял күйөөсүнө бериш керек да. Мисалы үчүнчү,